Ассаламу алейкум урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио окуучулар жаштар сүйлөшсүн теледолбору жалал абад қарашту нокен ноокен достық достук айыл шамалды сай маданият үйінді номер 26 алтынчы тургунбай анаркулов атындагы орты мектептин жаштары менен жана ата энелер және жана төрүбүздүн құтту коноктору менен жаштар сүйлөшсүн теледолбору эфирде салам алейкум анда ушул урматтуу телекөрүүчүлөр ушул бүгүн сиздер менен бизге бөлүнгөн убакытта балдар жана ата энелер деген темада сүйлөшөбүз анткени азыр кээ бир биздин жаштарыбыз балдарыбыз ата энесинин тилине албай рекетчилик кылгандар бар жана налог салгандар бар жана өзүн билгендер бар кээ бир биздин ата энелерибиз эже агайлар айтып калат азыркы биздин балдар ээн баш болуп калды деген дагы сөздөр айтылып келет ушул бүгүнкү темага биздин урматтуу салмактуу агайларыбыз бар конокторубузду сиздер менен өтсем өтсөм ішмер ишмер әдеп адеп ахлак жана маданият борбор мүдірі доктор өзбеказиз чотонов конокто жана ошондой эле номер 26-ші тургунбай анаркулов атындагы орта мектептің мүдірі нурмамат Жолдошов агайыбыз конокто анда урматтуу агайлар ушул бүгінгі біздің темабыз балдар жана ата энелер ушул сиздердин қандай таалим тарбия балдардың болды эле азыркы балдардын жүрүш турушуна адеп ақылағына, канааттанасыздарбы анда ұлы муун қатарында айтып берсеңиздер Азырқы балдар ата көп сыйлабайт ата энени жақшы көрбөйт ата қарағанда майкл джексонду алапу көчөнү жакшы көрөт ә, ата энени ыза қапа капа тілін тилин албайт ә, өз билгенин кылып ушу жүрү да рекет кылган ракет кылып жүрүп тамекі чеккен тамеки чегип пиво ичкен пиво ичип ә, түнкүсүн дискотека клубтарға барып ә, үйіне келбей үйүнө түнөбөй эртетен кечке чейин ә, агенттен шықпай, еш қылбай ата энеге жардам бербей жүрген балдар көп балдар қыздар ушундай тәртіпсіз анан мен байкашымча бұлар эч бир сүйбөйт ата энени жаштарда андай емес барлығы ата энесин сүйөт да кантип эле сүйбөй коет жаштыгына караган болсо ата энерди кантип сүйөсүңөр эми сыйлайбыз да айтканын кылып эмне керек болса қылып Дискотека жибербесе эмне кыласыңар э барбай кое беребиз да эми ата энебиз айткандан кийин барбайбыз да азылып өлөм деп коркпойсыңарбы бизде барго жок мына биржанагы таласта бир жерде 3 кыз бир айдын ичинде азылып өлтүр. вечерге жибербей кой деп жанагы капрончулка менен өзүн муунтуп өлтүрүптүр үч кыз дискотекага жибербей вечерге жибербей кой деп эми ар бир бала ар кандай да ркилернеме кээбиркилер анга чыдай албай калгандыр эми барба дейсе, барба кое бериш керек да ал акылсыздык кылганда бұл бул сиз айтканыңыз биринчиден туура Бұл жер айыл болғандықтан андай бізде мындай көрүнүштөр бол бойды. ата энебизди сыйлайбыз жана урматтайбыз кантип урматтап сыйлайсыңар ушул ата энелерди айтканын кылабыз чек арадан эгер вечерге дискотекага жөнөтпөсө бул болбой турган иш эмес да бар бізді түшүнөт биз деле аларды түшүнөбүз силер алдап алдап кетип каласыңар туурабы мен бала классташым менен кичине даярдап алайынчы деп алып анан дискотекаға дискотекага кетип каласыңар да андай болбайды бұл жер кичинекей айыл болғандықтан биринчи эле башка жактан кабар жетиши мүмкүн ал кабар жетсе ата энебиз бизден капа болушу мүмкүн ошон үчүн биз ата энебизди алдабайбыз жакшы мен баарыңарга ішенбеймін силер не может быт андай болушу мүмкүн эмес сиз айткан айтып отқаныңыз туура емес себебі бұл шариятта бар нәрсе ата энеңи разы кылсаң ана алла таала разы болады ошол себептен ата энени разы кылганга біз аракет кылабыз силер баарыңар эле шариятты биле бересиңер түшүнгөндөр бар түшүнбөгөндөр бар ал эми түшүнбөгөндөр болса баягынтип таарынтып басынып алгандар да болушу мүмкін алдағы ең эң емес эмес шек келтіргендерге жатады мен мындай болды да класс алып келді да бир класс жыйырма төрт баланы анан айттым да мына мона эжеке силердин апаңар жакшы сөз айткыла апаке мени баккансыз мени карагансыз мени чоңойтконсуз эми мен сизди жакшы көрөм урматтайм сыйлайм сизге кызмат кылам деп айткыла десем бирөө да айта албай койду жыйырма төрттүн анан эми жаман роль ойнойсуңар мен атаңармын мага кайыш айткыла деп анан кийин балам беш мүнөт кой жайып кой десем эмне анан экинчисин беш үчүнчүсүнө беш төртүнчүсүнө беш анан кийин жыйырма төртүнө тең беш койдук ата энеге жаман мамиле жасаганды бүт баары жакшы билет экен бирок ата энеге жакшынакай мамиле жасаганды эч кимиси билбейт экен бирөө да жакшы сөз сүйлөй албай койду анан мен ишенбейм силер эле бул жерде бүт баарыңар ата энеңерге жакшынакай сөздөрдү айтып терең урматтап дегенге ишенбейм биринчи маселеге кайрылсак сиздики деле туура болушу мүмкүн ошондай үй бүлөлөр деле бар ата энесинин тилин албай өзүнүн билгенин кылып негизи буга балдардын бир эле ошол үй бүлөдөгү тартип эмес коомчулук дагы таасирин тийгизет деп ойлойм да мисалы үйдө башкача сөз тарбия болгону менен гоче көчөгө чыкканда достор башкача сүйлөшү мүмкүн ошондуктан биринчиден баардыгы бул ә, ата эне менен баланын ортосунда дос болуш достук мамиле болуш керек деп ойлойм да биринчиден көчөдөгү ә, достор эмес ата эне менен баланын ортосунда достукту биринчи орунга коюш керек Негіз ошондой ә, тарбия ар бир үйдө ыймандуулукка баланы кичинекейинен тарбиялаш керек ошондой ыймандуулукка ә, жакшы адептүүлүккө да анан да, ошондой болса егер, эч качан андай болбойт да ал эми экинчи дүжүр чал деп атасыз ә, бул негизинен мындай адамдар деле бар ооба мисалы ә, сага атаң айтса да қызым, сен оқуға окубай эле кой анан көйчү монгу балаға күйөөгө тийип ал десе тиесиңби же кетесиңби чемоданын көтөрүп алып бишкекти көздөй кетесиңби жок ә, мен ата энем андай айт деп айтпайт де андай деп айтса ата энем менен мындай ажылдашып түшүндүрөм да үшү эгер ата энем түшүнбөсө коркутасың азыл өлөм деп жок эми түшүнбөсө ата эненин айтканын кылыш керек жаштар сүйлөсүн жакшы мен ата энемди ар дайым сүйөмүн ар мен сіздің башынан айтқан сөздеріңізге каршымын себеби биз ноокен жаштарыбыз ал таласта асылып өлгөн адамдар жаштар ал башқа жаштар биз окен жаштарыбыз ынтымак айылында төрөлүп ынтымак айылында өскөнбүз биз окен жаштарыбыз ынтымак айылынын жаштарыбыз биз эч качан ата энебизди жаман көрбөйбүз атан ата энеңи разы кылсаң алланы разы кыласың деген сөзге кошулабыз биринчиден ата энени ыраазы андан кейін досту разы кылабыз дос досту дос менен кеңешип ата эне менен андан соң гана андан соң бір жыйынтыкка келебиз досты кантип разы кыласыңар дос дос бири бірімен мысалы үшін үчүн ар дайым жылуу мамиледе болуу разы ыраазы кылыш үчүн анын душманына душманына душман досына дос болобуз ошондой эле ар дайым ал менен бир кеңеште кеңешип анын туура сөзү болсо аны туура көрөбүз кыз менен жигит дос болобу жок боло албайт биз ноокендин кыздары балдары эч бир тартип бузбайбыз бүт баарыбыз ыймандуубуз бүт баарыз жакшыбыз деп атсаң жерде жақын жердегі айылдардан еле бірнеше қыз москвада жанагындай туура эмес иштерди жасап ата эне бирөөнүн атасы инфаркт болуп өлүптүр да укканда ошо қызы ошондой кылган ошо кошуна жақынырақ да ошу айылдарда анан сен айтып атасың биз эметкен жокпуз кантип анан силерге келген жоқ андай кабарлар алар деле силерге окшош эле айылдар силерге окшогон эле балдар кыздар кеше жақында эле алар школьник болчу школьница анан барып москвада жаман иштерди жасап атат кана ата энесин сыйлаган мына атасы инфаркт болуп өлүп калыптыр кызынын ушу жүрүш турун укканда ал анын мисалы үчүн ал үйдө ата энеси жакшы тарбиялаган болсо деле наракка чыгып досу жаман сүйлөгөн болушу мүмкүн досуң досуңду көрсөт мен сенин кандай экениңди айтып берем деген ошондой сыяктуу эле ал досунун тилине кирген жакшы болуп жаман болуп бир паста дегендей жаман менен жүрсөң бир паста жаман болуп кетиши мүмкүн да а жакшынын жакшы кылыктары жугуштуруш үчүн анчан манча убакыт кетет ошондой эле ар бир ата энеге окшош эмес себеби ата энелердин кээ бирлери жаман да болушу мүмкүн да ошого балага терс таасирин тийгизет болушу кандай ошолорду айтып өтчү кандай ата энелер жаман болушу мүмкүн ата энелер мурдаттан өзү өзүнүн мурдакы ата энесинен жакшы тарбия албаган ошондой эле алардын сөзүн укпагандар да жана инфаркт болгон ата эне жаман ата эне бекен кызына күйүп өлүп ат да жок ал ата эне убагында жакшы тарбия бербеген да жакшы карабаган ага мындай андан мындай хабар алып турбаган да кыз андан жакшы тарбия албаган жана досторунун жаман кылыктарын өзүнө жуктуруп алган да мындай жаман нерселерин казанга жакын жолосоң карасы чыгат дегендей ал ошо жамандарга кошулуп кеткен да ата энесин еме кароосусуз калган ата энесинен ошол ошол кыз ата энесин ойлогонбу Атенесін бір бир ойлогон болушу ал мен эмне болду деп қалатыр алатыр деп ушундай ойдо болушу мүмкүн экинчи жағынан ал пайданы кичинекей бир пайданы ойлоп ошо жаман иш кылып аттыр да кішінеке бір бир пайданы ойлоп силердин айтканыңар вообще туура эмес эмнеге дегенде ар бир баланы жақшы бол сиз айтып аткан азыр ата энеси жакшы бол деген бирок ал шаар адамды өзгөртөт дегендей шаарга барганда ал өзгөрүп кетиши да мүмкүн да бул жерде ата эне эч кандай баланы жаман бол деп эч ким үйрөтпөйт да сиздин айтканыңыз вообще туура эмес туура эмес жок бирок болуп атпайбы мына шаарга барганда бүт баары ата энени унутуп анан майкл джексонду жакшы көрөт ар бир Өз ичпей ичирет кийбей кийдирет да анга ооба үйрөтөт ата эне ошондой жакшы а силер болсо барасыңар майкл джексон жакшы көрөсүңөр атаңдарды унутасыңар жок ал шаар адамды өзгөртөт дейт да аста бастаан силер жакшы көрсөңөр унутпашыңар да өзгөрүп андай болған биз уккан жокпуз бирок андай болушу да мүмкүн эмес жок өткенде біз общежитиеде жолугушуу болып үч жүзгө жақын кыздарга кимиңер бір айдың ішінде ата энеңерге звонить этсеңер десек үчөө эле звонить этиптир и то акча сурап силер ошобу жакшы көргөнүңөр ошобу жакшы көргөнүңөр жок андай жакшы көргөн киши жакшы көргөн кишини унутпайт туурабы жақсы көрген киши ата энебин қапа болып калбасын ата энемыза ыза болуп калбасын ата энем уят болуп калбасын деп ойлаш керек эле да барып алып тұр шаардан жып жылаңач болып алып жүрсүңөр ата эне эмне ыраазы болобу силерден шаар адамды өзгөртөт ата эне канча неме берсе дагы кантип өзгөртөт эмне кылып өзгөртөт шаарда мындай негизи шаарда мындай да көп мындай неме бере албайт да ата энеси тарбия бере албагандар деле бар да ошолорго карап өзгөрүшү мүмкүн да силердин кол телефонуңарда азыр айтып атпайбы агайлар

а ошондой жаштар ошондой жаштар бар өзгөрө турган бирок менимче ал арканы кыска тыштаганы кыска ойлогон ой кыска адамдар болушу мүмкүн жа ошондой жаштар бар мисалы үчүн тиги сойку болуп кетти деп айтып жатасыз москвага барган а бул жерден менимче ата энесидаг күнөөлүү дейм кыз дан өзү күнөөлүү дей ти анан бул жерде мамлекет дагы менимче эмнеден ошол кыз ушул мамлекетте иш таппаган үчүн ошол россияга барып иштеп келип атат ырыскыушул жактан мен ошол жактан табам деп ойлойт а бирок ушул кыргызстанда бийликте отургандар мисалы үчүн кечирип койсу асылбайм ме ал жагынанчы кыргызстанда иши жоктугунан ошол жака барып иштеп келип атат жо атасы мынтет атасы апасы айтат да айланайын биз деле мына өлгөн жокпуз бужерде деле ырыскы бар айланайын барбай эле койчу ал жаман шаар десе болбой кыздар кетип атпайбы анан барып жаман жолго түшүп атат же қызым анан көрчө күйөөгө чыгып алчы шаарга барбай эле койчу шаар азгырык барганда бизди унутасың ал жерден башка бир кишилерди жакшы көрүп каласың кечүмпелерди анан силер болбой эле кетип атасыңар мен менимче мисалы үчүн ошол сыйлабагандыкта ата энеңердин тилин албаган ата энеси сыйлайт ал деле ал кыз ал окуп чоп аны өзүнүн билим алгысы келет да үшін, айыл жерде аы жай бар Білім күшті деп ойлойт ал дагычы ошондо билим алып ал чоң адам болгусу келет ошондо шаарга умтулуп шаарда мені окуймун жана ошондой чоң адамдарга окшоп мен иштеп жүргүм келет салым кошою мен кыргызстан менен жаштарым салым мен пайда келтирейин кызым мен ал шул кошулушум ғой менчи не дегенде айылда жүріп туура айылдаа ар әрбір жас жақсы нәрсені істегісі келет да әрбір жас жақсы нәрсе істеп нерсе иштеп мына айылда жашаган кишилер өлгөн жок да туурабы айылда жашаған кишилер жақсыны эле жашап атат біраз біраз қиын бірақ кыйын жашап атат анан сага деле айтат да балам эми шаарга барбай эле койчу анан көчү тэтиги кызды келин кылып алып келчи анан ушул менен эптеп оокат кыла берчи десе силер болбой кетип каласыңар атаңардын тилин албай тура азыркы жаштар ерте үйлөнүп меніңше ерте эрте үйлөнүп алып арабасын өзі өз тарта албагандар бар да азыр бірінші арабаңарды атаңар тартышады да туурабы тартышат Өрте... туура тартышат ал деле ата энесинин ооручунун келтирбейин дейді да ата энем мүмкін ақша сұрап барбайын дейді да ошондуктан окушум керек дейт ал деле мисалы үчүнчү окусаң дэле акча келе береби жок окуса акча келе бербейт диплом алгандардын көбү тачка сүйрөп жүрөт тачка сүйрөп жүрөт тачка сүйрөп жүрүү башка иштерди жасап жүрүү көбү диплому бар диплом бар туура азыр чаң басып жатат дейт анан иш жоктугунан менимче ушундай иштер кылып жүрөт рахмат демек ата енелер, урматтуу эже агайлар айтсаңар тема ушул балдар және ата энелер ұшыл сиздер ушул балдардын оюн угуп атасыздар окуучулардын кайсынысы бар ата жаман биринчиден балаға жакшы тарбия берейин дейт ошол тарбияны бала жакшы эле алып атат бирок коомчулук баланы өзгөртүп таштап атат айла жоктон сиз россияга барып иштеп атат деп айтып атасыз ата эне эле балдарды үйлөп жайлай берсе анда мамлекетте ким иштейт анда баардыгы эле үйлі жайлуу болсо жер мына 26 сотиктен берилет 26 сотик бир үй бөлөгө жетпейт да Сөз сөзсүз адам баласы башқа иш дағы дагы алек керек окуш керек эми ә, тиги окууга барып туруп өзгөрүп кетип аткан жаштар көп себеби ага ә, жанындагы адамдардын тийгизген таасири терс болуп татта. да бала өзүн тура жолғы баштап аракет қылып, мен ушул ә, ата энемдин берген ак ақ сүтүн акташым керек деп өзү аракет қылса, эч качан бала жаман жолго жүрбөйт бирок ата эне айтыатт да балам ак сүтүмдү бул жерден эле актачы кетпей эле койчу шаарга шаарда барса жаман экен наркомания бар экен дагы башка бар экен десе болбой кетип атат да актасаң ушул жерден акта десе жок мисалы баардык ата эне антип баланы тарбиялабайт да ата эне өзү жөнөтүп аткан деле ата энелер болуп атат да баласы мен ушул жерде эле иштейин десе жоқ, сен акча табышың керек сен өз бутуңа бутуңа турушуң керек тұрып, баланы сыртка чыгарып койгон ата болу деле болуп атат да баардык ата эне бирдей эмес бирдей эмес демек бирдей эмес себеби өзүң бутуңа тур мен сени баланы эркек баланы мейли. мейли балам барып кел деши мүмкүн анан кызды жеткен кызды кантип ата эне мындай айтканда тойго кеткен каражатыңды өзүң капта деп ата эне мажбур болуп атат себеби колунда жок болгондон кийин мажбур да алар баланы жөнөтүшкө мажбур болгондуктан алар кетип атат кыздарды туурабы кандай мен агайлардан сура кыздарын ушинтип жиберөбү барып өзүң акчаңды өзүң тап деп анда силер орус болуп каласыңар да эми беш кол бирдей эмес мен баардык ата энени айткан жокмун бирок бар бар албетте ата эне баланы бияка акча таап кел деп жөнөтүп жибериши туура эмес жибергендер да бар жибергендер да бар эми мына бизди айылда жашағандар бул бардығы баардыгы 26 жыйырма жер жерге эгиште аны жыйнап алыштан аны қарашта ишчи күчү адамдар жетишпейт себеби жаштарыбыз кетіп кетип калган бүт

турмуш неме кылайын машина имейин жай салайын деп ошолерге кетип калат ата энелер буга каршылык көрсөтө албай атат эми мындай жаштарды тарбия мындай тарбия алып калышыга себепчи ата энелердин өзү дагы күнөкерилы кандай мисал үчүн мен бир рываятты айтып берейин болгон вокуяны хазрети умар розияллаху анхунун убактында бир чал баласыны жетелеп халифаны алдыга алып келиптир ушу балам балам талада өгіз менен жер айдап атып өгізді урган таяғы менен мени урду дептир Мені бар жоғым зыркырап ооруганыдан чыдай албай ушу балама бір екі ооз насаат айтып коесузбу деп сізді алдыңызга алып келдим дептир дегенде азирет умар па субханаллах бир жаханда бала өз атасыны урабы дагы өгүздү урган таяк менен урабы дептир дегенде деп анан кийин эй ата бул балага сен тарбия ақлық, адап динден бір насаат қылған белең дептір. десе мен талада іштеймін, ерте тұрып талаға кетемін, кеш қайтамын, ерте кетип атканда балам ұқтап қалады, же мектепке кетип қалған болады, кеш шаршап келемін, ағаларға насаат қылғанға жарабастан ұқтап қаламын шаршап анан бұларға мен сіз айтқан нәрселерді бирөөн да айткан насаат қылған дегенде

алал тамақ менен багып келиш керек энени сыйлаш керек жаман сөздү айткызбаш керек анан ошо бала анан кийин энеден төрөлгөндөн кийин аал тамактар менен жакшынакай багыш керек өз убагында тарбиясын бериш керек диний ахлакый тарбияларды берип адамгерчилик адам кылып анан кийин аны өстүрүп туруп анан илим алышка анан кийин ага багыт бериш керек и жардам бериш керек мындай бизде миң болсун ата энелер жетишпей атат мен негизинден бул тұрған балдарды қыздарды күнөөлөгүм жоқ. Айтқан сөздөрү абдан жакшы болса болсо сөздері шын жалық маанилүү сөздерді айтып атат рахмат ушул балдарға. бирок ушуларды ата энеси ата энеси Бұларды ушу тарбиясы бузулушуга бір салым қошқан кошконбу деген суроого ата энелер бирөө да жооп бербей бере албай атат рахмат мына нурмамат агай ушул бай мектептин мүдүр катарында ушул окуучуларды кыздарды тарбиялоо катарында ушул балдардын таалим тарбиясы балдар жана ата энелер ортосундагы мамиле кандай болуп атат албетте биздин окуучуларыбыз мына ата энесин жан дилинен сүйүшөт ошонун айтканын кылышат экен деп ынандым өздөрү белгилегендей биз кичинекей айылда турабыз чакан бир бирибизди беш колдой тааныйбыз жанагындай жаман адаттар болсо бизге билинмек да бирок коомдо бүгүн проблема бар муну ачык айтышыбыз керек ата эне баланы мээримдүү кылып тарбиялай алдыбы биринчи кезекте өзүнө колу коңшусуна ушул айылына эл журтуна бир күйүмдүү боло турган кылып адептүү кылып ушуну тарбиялай алдыбы ушул жагынан бир биз аксайбыз мен бүгүн мугалим катарында эмес ата эне катарында айткым келет менин да балама балким көңүл аз бөлүнүп аткантыр себеби мына турмуш мындай чар жайыт болуп кетип көз иш менен көр тирилик менен ачык айтканда эрте кетип кеч келебиз бирибиз россиядабыз бирибиз бишкектебиз ошол тарбия ала турган балага кызга керектүү тарбияны бере ал атабызбы биз ата энелер ушул жагынан биз аксап атабыз айтышыбыз керек ачык ошентип ата сөзін сөзүн таштабай турган ата мусулманчылыкта атаң тамдын үстінде турса тамдын ичине кирбе дейт же болбосо атаң үйде үйдө намаз окуп аткан болсо тамдын үстүнө чыкпа дейт ушунчалык ата энени биз сыйлашыбыз керек да ошол жагынан аксап атабыз мисалы үчүн ошо жанагындай жаман адаттар ем үчүн болуп атат ата энени ойлойт деп атат го жана бир кызым эгер ата энени ойлосо канчалык кыйналса дагы канчалык кысталса жаман ишке барбайт болчу ал эртең мен эмне деген болом шарманда кылам ата энемди ошол айылда менин ата энем кантип басып жүрөт деп биринчи ошо ата энесин бул жарык дүйнөгө кудайнын керемети алып келген ата энени уят деп ойлойт болчу ошол тарбиянын аздыгынан жетишсиздигинен ошондой жаман адаттарга кээ бир жаштарыбыз барып атат эми ушул агай ушул тарбиянын аздыгынан деп атпайсызбы эми ушул тарбия жакшы болуш үчүн тарбия көп болуш үчүн ата энелер эже агайлар коом эмне кылыш керек жаштар мисалы үчүн ата эне менен мектеп тыгыз байланышта иштеш керек азыр силерде кандай ажырым жокпу мектеп жок ажырым жок бирок тыгыз дайыма келип ата окуучунун тәлімін, білімін, тарбиясын сурап қызығып кетіп тұрған турган ата бар ошону менен бірге жылына бір келіп же келбе жүрген ата бар Бардың окуп атасыңбы окуп атасың деп тарбия процесін көбүнчө мектепке мектеп берт берет мектеп жооп берет деген кээ атанелеріз ата бар да ошондуктан биз мында тыгыз иштешибиз керек эриш аркак эриш аркак байланышта иштесек комплекстүү түрдө болсо ошол биз көз биз көздөгөн биз үмүт кылган келечекте ошо жаштар өсүп чыгат деп анан бүгүнкү суроодо мен билип калдым мына чылым аракечтик боюнча өткөндө узак сүйлөштүк эле мен балдарымды ынандыра алдым деп ойлодум эле бирок азыр кыздарым ирекетчилик жок бирок чылым чек сигарет чеккен болушы мүмкін деді демек бұл бізде бар екен мен бұға көзім жетті мұның үстінде дағы иштешебиз анан зордук зомбулук боюнча эми рекетчилик бұл арам оқат қысқасын айтайын мен өзүңдөн кичинекей өзүңдөн алсызыраак өзүңдөн кеселменирак адамдын беш сомын алып туруп ошого барып тұрып коржик алып жеш бұл надандық андан көрө ачтан өлгөн артык мерекетшілікке біз барбашыбыз керек бізде құдайға шүгүр андай жоқ и мындан кийин дагы ә, бул багытта биз коомчулуктун алдында уят болуп калбайбыз деп ойлойм рахмат мына урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угуучулар сиздер нокендин жаштардын оюн угуп жатасыздар жана ошондой эле ата энелердин агайлардын бүгүнкү тема ушул бизге бөлүнгөн убакыт дагы барган сайын азайып карып баратат балдар жана ата энелер мынакей ушул биздин агайлар дагы ушул жаштардын оюнан өздөрү жакшы чечим чыгарып алат деген ойдобуз эми урматтуу ата энелер урматтуу балдар окуучулар кыздар эми жыйынтыктап берсиңер ушул баягы мынакей тамеки деле ушул жакшылыкка алып барбаса керек анан азыр агайлар айтып атат таалим тарбия жоктугунан деп атат анан ушул балким ата энелерден да азыркы биздин жаштарыбыз айтып атат ата энелерде да күнөө бар деп атат эми кандай сунуш пикирлериңер бар биздин ушул силердин мектеп мугалимдерине жана ошондой эле биздин чоңдорго анда жаштар оюңарды жыйынтыктап айтып берсеңер анда жаштар сүйлөсүн агайга суроо берейин дедим эле мен бир үй бүлөнү уктум ошол бир кызды турмушка берет экен ата энеси ал үй бүлөнү барса кайненеси кайнатасы баласы да ичип жүргөн болот да баардыгы араккечтер болот анан ошол кызды күндө кайнэнеси аракка жумшайт да бары арак алып кел дейт анан күндө барып алып келет бирок ошол кыз намаз окуган кыз болот өзү анан бир күнү дагы жөнөтсө мен аны алып келе албайм ичпеңиз десе кайн энеси урат да ошол кызы уруп кетет ошол жерде ошондо күйөөсү келип калып ал да кошулуп уруп кетет да ошол кыз келинди больницага жатып кийин айыгып чыгат бирок ошо эми мен сизге суроо берейин деп атам бунда кимдин күнөөсү бар кыздын ата энесининби же баланын ата энесининби же өзүнүн кыздын өзүнүнбү мына өткөндө бир тажикстандык кыргыздар менен сүйлөшүп отурсам айтат агасынын тилин албаган балага бербейбиз кызыбызды дейт демек тарбиясы жок дейт агасынын тилин албаса тарбия жок дейт себеби дегенде кызыңды кордой баштаганда эч кимден сурай албайсың дейт эч кимисине бара албайсың себеби дегенде агасынын тилин албаган эч кимдин тилин албайт дейт мына ошо сыяктуу эле энесинин тилин албаган кызды албаш керек келин кылып себеби дегенде энесинин тилин албаган кыз эч кимдин тилин албайт энеге каяша айткан энеге ачууланып кыйкырган эшикти қарсы этип тебип жиберген карсы этип жабып жиберген кызды эч качан келин кылып албаш керек себеби дегенде энесине моюн сунбаган кыз күйөөнө да моюн сунбайт кайната кайынэнеге да моюн сунбайт күйөөнө да моюн сунбайт ата эне кызды эрте турмушка бери ирет да деле бар да ошого кандай карайсыз эрте берген жакшы мен <laughs> жакшы деп карайм анткени себеби дегенде кыз кичинекей келсе кайнэне ана өз кызындай кылып кабыл алат эки диплом менен келсе сразу оппозиция болып келет ал келгенде кайненеден акылдуу болып келет А ал андай келін ешқашан качан кайнэнени тине ошон үчүн батпайт анан кайнэне менен батпайт қартайып келген кыз кайнене менен батышпайт а жаш келген кызды қызды өзүнүн кызындай кылып жаш келген болсо мысалы, алар көбөйүш керек да анда майып балдар туулат дейт аңға қандай қарайсыз? мына біздің ата бабаларымыз ертеле үйленіп келген 13-14 жасында төрт жашында эле күйөөгө барып келген майып эмес манастар төрөлгөн семетейлер төрөлгөн бәрі жақсына эле болуп келген да Ал азыр эле мына запад бизди үйрөтүп аттат силер майып төрөп коесуңар мына басқа төрөп коесуңар деп бүт баары жалган мына наоборот азыр ошо запат кыркта тууп кыркта чыгып күйөөгө майыптарды ошол өтөрүп атат себебинде алар өзүнүн убактысын өткөрүп жүргөн анан кийин төрөй албай аборт кылып төрөп атат барып ваннанын ичине түшүп төрөйт имиш да эй нормальный эле жакшыраак жакшыраак кезде өзүнүн убактысы келгене убакта күйөөгө чыгыш керек өзүнүн убагы келгенде үйлөнүш керек мына ошол туура биздин ата бабаларыбызг туура рахмат мен да сізге суроо берейін дедім эле егерде дос жаштайынан дос болып жүріп, ошол екі дос құдалашты, анан егерде бала наркоман болып қалса, ошол балаға турмушка шыққан қызын келечеги қандай болады? Екі достор мындай да дос деген бір-бірін аябай жақшытан тааныйт бүт бәрін жақшы білет. баласы қандай, қайзы баласы қандай, қайзы қызы қандай. ошон үчүн түшкөндө тиги қызың емес тетиги қызыңды бер бізге деп жанагы қолынан келген тақылдаған жақшынақай тыпылдап ишти жазаған кызды айтат ошонуң берди тигің емес бунуң бер деп ошол билет ошол баласын эмеканда жоқ тиги балаң емес бұл балаң болса берем бұл балаңа бербейм анткени жанагы дос қатташып жүріп баласының қимылын жасаган әрекеттерін сүйлеген сөзінің бәрін байқап жүреді ошон үчүн андай болушу мүмкүн эмес да анан алкаш достор болсо ошондой болушу мүмкүн алкаштар эч нерсени байкабайт арак ичип эле кучакташып өбүшүп бири бирин жытташып бири биринин тумагын жыттап закускага ошентип жүрүп эч нерсе билбей калышы мүмкүн анан о досум экөөбүз куда болобуз деп анан кийин наркоман башка бере берет да а иймандуу иймандуу эки дос иймандуу эки дос алардын дайыма акылы таза алар эч качан жанагындай нерсени эметпейт байкап турат мисалы биз деле келин кылып алсак деп биз үйүнө барганда ошо кыздарын карап турабыз кайсынын кайсы кызы тың кайсы кызы тыкан ошонусун э ушунусун келин кылып алсак деп ошо ошондой эле баласын деле ушинтет тиги баласына берем а муну балаңа бербейм саламатсызбы мен сизге мындай суроо берейин дедим эле да азыр сиз айтып атасыз баардыгы эле эрте турмушка чыгып чыкканы жакшы деп атасыз да а эгер ошентип эрте турмушка чыгып ошентсе кыргызстанга ким салым кошот силер кыргызстанга салым кошпой эле койгулачы кыздар эмнеге уже рахмат койдук мына мынча мына бүт дүйнөгө кыргызстандын баарын позор кылды мына 100 000 кыз жүрөт ошо москвада Позор этип жок алар кыргызстанга салым кошпой атат ө салым алсак ғасақ... силер мына эрте чыгып 10 бала төрөп берсеңер мына мына ошо салым кыргызстанга азыр кыргыздар жок болуп атат буд азыр әркіндік айтып жатасыз мен азыркы сөзүңүзгө кошулбаймын да жаштайынан эле баардыгы турмушка чыгып кетсе кыргызстанга аял киши салымын кошпой кое берсин деп атасыз да туурабы аял киши салымын кошпосо анда бүт эле эркектер эле иштеш керек эркектер эле басып жүрүш керекке туура келип калып атат да туурабы а эмне үчүн аялдын деле укугу бар бул жерде баардык эле эркекке берип койгон эмес укуктучу мындай алганда азыр кыргызстан эркиндик мамлекет теңдик да Керек, ма еле, мен мен іші, campe, жces, аял кишиге деле бирдей мамиле қылыш керек эркек кишиге деле бирдей мамиле қылыш керек Аялдардың бардығын әлі қыздарды 11ді бүтүп эле турмушка беріп койсок алар оқуаса еш нерсени көрбөсө анда не баланы төрөп туруп эле үйінде отура керек экен мен мисалы сиздин сөзіңізге кошулбаймын да бардығы тең қараш керек аял киши деле іштеш керек анда мугалим деле эркек киши врачы деле эркек киши тиги бийликте отырғандар д эркек анда аял киши билбейм бұл жерде тепселенди болуп калат да силерди азыр батыш ушурунда көндірді, что аял киши бүт жерде болуш деп мына аял киши ошондой болом деп аябай чоң уятка калгандар да болуп атат аял киши бийликке иштейм деп үй бүлөсүнөн калып калып атат кийин ажырашып кетип атат аял киши командировкада барганда эркектер менен барып тияктан бузулуп кетип атат барып күйөөлөргө чыгып кетип атат ошонун баарын көрүп атабыз биз мисалы мына силер салым салым дейсиңер да силер мисалы төрөп берсеңер эмне салым эмеспи кыргызстанга силер ошол төрөгөн 5-4 5 баланы жакшынакай тарбияласаңар салым пе ошол бизге салым бирок ошону мисал эркек кишилердин бардығы же врач же болсо мугалимдикти кесипти тандабай атат негизи аял киши түзүп атат эгерде аял киши үйдө отурса ким баланы окутат баланын келечегин ким ойлойт Мисал эркек киши тиги ә, мугалимдин айлыгына канааттанбай атат да мындай алгандачы ошон үчүн бул жерде теңдик болуш керек аял киши беш кол тең эмес баардык эле аялдар бузулуп кетпейт үй бүлөсүн ойлоп ошол өзүнүн иши менен жүргөндөр аялдар деле бар да ошон үчүн баардыгына биз теңдик карашыбыз керек да баланы жаштайынан берип туруп эле турмушка берип эч нерсени көрбөй бул мен оюмча туура эмес көрүш керек барып жигиттерди көрүш аял киши деле керек эмне үчүн ал үйдө отурабы аял киши деле керек он жыл теңдик 11 жыл оқығаныңыз? Жоқ, мен ал сөзіңізге кошулбаймын Бұл аял киши оқыш керек аял деле еркек менен тең анда тиги эркектер иштеп аял киши үйде отырса, аялды биротоло басмырлап таштайды. мен иштеп атам мен таап сен отыр үйде депші. мен мына эч кандай сурагым мына салды мына апаларыңарды басмырлады беле апаларыңар диплом алған емес да туурабы высший образование болған жоқ туура сіз айтқандай ілгері ата энелерибиз ажырашып кеткенін біз чанда угабыз да себебі алар